Саламатсызбы, урматтуу Өткүрбек Асылбекович! Сизде депутаттар дайыма суранат, жеке көзөмөлүңүзгө алыңызчы депчи. Сизде ошо депутаттардын канча жеке көзөмөл алган иштериңиз бар? 854 арыз кайрылуулар, бут баардыгы ошол кылмыш иштери боюнча, арыздар боюнча, ошонун баардыгы бизде көзөмөлдө. Ошол жерде менин бир өтүнүчтөрүм барбы? Мен бир өтүнүч кылдым эле, ошо эмне болуп атат? Ошол өтүнүчүңүздөр бар. Сиз берген кайсы кайсылар, айтып коюңузчу менин өтүнүчтөрүмдү. Сиздин өтүнүчүңүз биринчи боюнча Батукаевдин иши. Эмне болду ошо Батукаевдин иши? Батукаевдин иши жандандырылып, бүгүнкү күндө сотко чейин көндүрүш башталып жүрүп атат январдан бери. Мени качан чакырат? Мен качан барам? Сизди чакырышат, пландаштырып, биз группаны түзүп, сизди сурашат. Сиз ага чейин да суралгансыз күбө катары кылмыш иши боюнча. Дагы сураласыз. Экинчи дагы кайсы суранычым бар мен? Мен бир 3 миллиард 870 миллион векселдер жөнүндө айттым эле. Бул мамлекеттин карызынын жарымынан көбү. Ошол векселдер эмне болуп атат? Урматтуу Өткүрбек Асылбекович. Тактап айтайлы бул боюнча сизге, Зарылбек Кылычбекович. Эми мен бир жыл мурун айттым эле, бир жыл мурун дагы тактай, дагы канча тактайсыз, Өткүрбек Асылбекович, айтып койсоңуз. Маалымат берейин сизге өзүнчө. Анан үчүнчү, мынагу жер үй маселеси, жер үй, алтын кени. Эмне үчүн ушул кезге чейин мамлекет менен утуп алган фирманын ортосунда генералдык договор жок? Ушуну айттым эле, дагы бир жолу айтып коеюн. Муну да көзөмөлүңүзгө алып койсоңуз, бир жылдан кийин жооп берип калышыңыз ыктымал. Мен сизди түшүндүм. Төртүнчү айтарым. Кечээ күнү президент бул жерге келип, Жогорку Кеңештин алдында сүйлөдү. Ошондо президент мындай деп сөз айтты: уюшулган кылмыштуу мафиялык клан деп айтты. Ушу мафиялык, Кыргызстанда мафия түзүлгөнү, мафия пайда болуп калганын биз президенттин оозунан биринчи жолу уктук. Ошо президенттин сөзүнөн кийин тергөө тобу түзүлдүбү? Сиз эми прокурорсуз да. Ошо мафиялык группаны тактап, изилдеп чыгыш үчүн, эмне кылган үчүн сиз тергөө тобун түздүңүзбү, урматтуу Өткүрбек Асылбекович? Ал боюнча тергөө тобу түзүлгөн жок. Эми президент дагы кантип айтып бериш керек? Дагы совет обороны өткүзүп, ошол жерден дагы айтыш керек. Ошондо тергөө тобу түзүлүп эмне болот? Контролдогу иштер боюнча, урматтуу Зарылбек Кылычбекович, баардык контролдук иштер боюнча тийиштүү тергөө группалары түзүлгөн, бүгүнкү күнгө чейин тергөө амалдары жүрүп иштеп жатышат. Анда президенттин айткан сөзүн да контролго коесузбу сиз? Контролдогу иштерди. Жок, президент айтып атпайбы? Мафиялык группа түзүлдү деп, бийликке кызым көрсөтүп атат деп. Эми буга да сиз эмне контролго коесузбу, эмне коесуз? Кылмыш иштерин контролдогусун айтып атам сизге. 10 секунд. Урматтуу Өткүрбек Асылбекович, хотя бы президенттин айткан сөзүн мафиялык клан деп айтып атат. Ушуга бир межведомственный группа түзүп текшерип коюңузчу. Сизден сураныч, рахмат.